справканы комитеттин мүчөлөрү, ошо депутаттар бир жумадан бери катуу талкуу болдук. Анан мен ойлом комиссиянын составында койташ боюнча Кыргызстандагы эң тажрыйбалуу адамдар катышты, инсандар катышты. Арабызда генералдар бар, соттор бар, жарандык коом бар. Мен ойлойм, ушу справкадагы бардык келтирилген, ушу изилденген, мен ойлойм, справка биз баарыбыз, мен оюмча мен макулмун деп эсептейм дагы. Ушу азыркы комитеттин чечимин жогорку кеңештин пленардык сессиясына алып чыкканга ушу колдоп коюңарды чакырам. Башка сунуш жок.